Kargaşalı okuyanın 11 yıllığına karatı enelerden göz yaşı monumentaldık isteligine gül çambarlar koyulup markumdardın elesine bağıştalıp Kur'an okuldu. Eskeruünü ministerler kabinetinin oblıstağı ökülçülügü uyuşturgan. Eşşarağı Kargaşada kurman bolğundurduğun üybülülörü, jakındarı, şehitler birimdige, oş okuyasında dayansız baldardın enelere, jana öşpösün kolumtu koğumduk birikmelerinin jetekçileri dağı keldi. Baldarının sögü bugünkü günge çeyin dayansız bolğun eneler söz süylüp, koğulandı uyuşturuğa teşesi barlar cazasını al onu borborduk birlikten ötündü. İyim okuyası kaytalanmasın, bizge okşaman eneler iyilavasın, oş talkalanmasın de uşula, özümüzde sağırdılığa çıkır vatavız. Oşta talkalangan üyler de otun bayma, ak kirpişten turguzu derdi. Ana bizden baldarızdı ta bergen jok. Özelizde, özcelizde çoşap cürüp baldarızdı. Külün antap bayma today bozdat cürüz. Ne degen jakşılık bu Kırgızstan'da? Kaçan çındık bulat, kaçan çındık ornay. Kaçan bizden, biz kaçan enerlerden üyü basılıp kaçan köksünü suyut. Biz kaçan biz iyi nokyasının ayağına çıkmasa, biz hiç kaçan, hiç kaçan razı olmayız. Biz kaçan enerlerden razı kılmasa, men birlik gelsin, hiç kaçan jakşılıkka jetişpeyt, bunu bir ayıp koyayım. Kim sızdap, kim bozdup, kim botodoy bozdup sızdap, yer sıypalap kaldı. Biz kaçan eneler gana sıypalap kalıverdi. Ova, 31 yaştağı balam. 7 ay ile oşu oşko gelip kotorun işke. 2009 gelinim öldü. 2010 oğlum öldü. Japadan jalgız. Çalım 70'ke çıktı. Men 65'ke kek otam. Biz kimdin kolum karayız. Kim jardan beret, kim biz gelip. Göz üstü çatıratıp jürüp. Bugün var biz, ertem yok biz. Bu ortada tomoloy jetimim var men. Kaysıl ökmet, kaysıl deputat. Kaysı prezident gelip, şu tomoloy jetim çoğuy vatavı, bizden oyunumuzdan öldüle hatası. Bizge kural jem boldüle, de kim akvalın suradı, hiç kim. Çındık çoğum, yok, çındıkta aytan, çındıkta çıkaram dep, çıkırap geletken jıldız, jıldız şuva. Kança kağıda kaldı, kança sözlerdi uktu. Sıydı görgün jokuz biz. Ne kılavuz? Siler bütkön joksuñar mı? Silerdi tügötöbüz, silerdi joğotobüz. İyin okuyasın, jok kılabız degen. Meriyada iş degen ejekeler var. Betimizge gana, betimizge aytkan, betimizge. Sebebi alardık, balası ölgön emes. Eş jeri tütögön emes. Biz joğottuk. Bala ölse, ene kaçan kara toprak gözün cummayınca geç vakta unutmayın. Ay ene ölse balaga muras bir yıl zorgo sattaydı. Bir yıldan geyin yıldığın öt gördüm enemin dep durup kutuladı. Ova kala hoş ol gün. Biz anı görmüştüm balamızda botodoy bostup 11. yılga get otat. Yürbeyle ısam salap. Esengelde Ochubeков Таңерте кандуу жаңжалда каза болгон 22 жаштагы баласын эскерүү үчүн келген. Кырчындай уулун жоготконуна 11 жыл болсо да көз жумганы табышмактуу болуп калганына нааразы. Бир тууган эки уулу тынчтыкта гана күн кечиргенин, коогалаң бийлик талашы үчүн атайын уюштурулганын айтты. Каза болгон уулу Ош технологиялык университетинин энергетика дистегинде 3-чү курста билим алып жаткан. Уулу кандуу окуянын курмандыгы болгон. Материалдык чыгым кайсы гана убакыт болбосун калыбына келишин, бирок уулунун ордун төөлүк жок өтөрүн ата көзүнө жаш алып эскерди. 11 жыл убакыт өттү. Баланы тапкан жокпуз. Бирок бала не себептен өлдү, эмне үчүн ош окуясы чыкты? Муна ушунун себебинин этеге баа берилип, бир жыйынтык şu бүгүнкү күнгө чейин чыга элек. Точка, эми ошол окуяны жасаган адамдарды сот жообуна тартып, кимисинин канчалык деңгээлде күнөөсү бар? Ошол күнөөлүүлөрдү таптырып, түрмөгө отургузуп, бир неме кылганда күнөөлөгөндөн кийин гана ах деп ошол эме баягы жакынын жоготкон адамдар кичине бир нерсеге канаат алгандай болот да. Эч качан бизде башка Ош окуясы, апрель окуясы, Баткен окуясы кайталанбасын.
Мындан 11 жыл алдын 10-нчы июнда Ош жана Жалабат облустарынын аймактарында улуттар аралык чыр чыккан. Кандуу каргашы 10-нчы июндун кечинде тутанып 4 күнгө чейин созулган. Расмий маалыматтар боюнча 446 адам каза болуп, 2000ге чукул жаран ден соолугунан ар кандай жаракаттарды алган. Окуя учурунда 57 адам дайынсыз жоголуп, алардын 19'u бүгүнкү күнгө чейин табыла элек. Кооголанга байланыштуу 100'дөн ашуун адамга издөө жарыяланган. Кагылышуу убагында эки облустун шаарларында 1094 менчик турак жай, 12 мамлекеттик ишкана, 4 окуу жай, 226 коммерциялык мекемелер өрттөлүп кеткен. Мындан тышкары белгисиз адамдар тоо тарабынан талкаланып, таланып тонулган объектилердин саны көп болгон. Мамлекеттин бүтүндүгүнө доо кетирип, улуттук трагедияга жеткирген башаламандыкты уюштургандар тарых алдында өз басын алганда гана шейиттердин арбагы ыраазы болорун экс-депутат Жылдызхан Жолдошова белгиледи. Апрель окуясында шейит кеткендер үй-бүлөлүк кланга каршы турса, ал эми июнь окуясындагы шейит кеткендер мамлекеттин бүтүндүгүнө, мына ошол мамлекеттин бүтүндүгүн сактап калуу үчүн курман болушкан, шейит кетишкен. Мына ушул эки нерсени биз жакшы ажырата билсек. Ооба, апрель дагы, июнь дагы, дагы бир жолу кайталап коеюн, бул улуттук трагедия. Убактылуу өкмөт албетте күнөөлүү. Себеби алар, өзүңөр билесиңер, 2010 жылы бийликти алуу менен бирге кан төгүү менен мамлекеттин, элдин тагдырын өз мойнуна алышкан. Өз мойнуна алгандан кийин мамлекеттин тынчтыгын, эл арасында ынтымакты сакташ керек. Алардын шалаакылыгы менен мына ушул окуясы болду. Өлкө эгемендигиндеги кара тамга менен басылган кандуу жаңжалдын иликтенишин президент Садыр Жапаров улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке тапшырган. Башкы прокуратуранын буга чейинки маалыматында июнь окуясы боюнча жалпы 5642 кылмыш иши козголгон. Анын ичинен 360 иштин бети ачылган, 319'u сотко жөнөтүлүп, 511 кишиге айыпталган. 3919 иш убактылуу жана 13 иш биротоло токтотулган. 1391 иш башка кылмыш иштер менен бир өндүрүшкө бириктирилген. Тарых акыйкат үчүн окуяны иликтеп чекит коюу зарылдыгын айткандар арбын. Ушул кайгылуу күндү биз эч качан эстен чыгарыш керек эмес. Булар күнөөсүз адамдар өтүп кетти. Июнь окуясында карапайым элдин эч кандай күнөөсү жок экенин, сепаратисттердин кайрадан бийликти басып алууга болгон аракетинин жабыр тартып калды деп белгилейт көпчүлүк талдоочулар. Эки улуттун өкүлдөрү байыртадан эриш аркак жашап, учурдагы мамиле жаңы баскычка көтөрүлгөн. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Ошончолук жанчылып, бул каргашалуу окуя эч качан эч кимдин эсинен чыкпайт. Анткени кылымдар бою бирге жашап келген кыргыз өзбек элинин ынтымагы эмес, ушул эки бир тууган мусулман элинин карапайым жөнөкөй адамдары, биздин жарандар шейит кетишти. Ага ким күнөөлүү? Албетте сепаратисттик күчтөр, ошону менен бирге убактылуу өкмөт. Убактылуу өкмөттүн шалаакылыгы, жоопкерсиздик мамиле жасаганы мына ушундай окуяга алып келген. 19 май Роза Тумбаева менен жолугуп, мына ушундай каргашалуу Ош окуясы кайталанат экен десек, ал киши внутренний телефон менен ар кимге звонить этип болбойт экен, эч нерсе болбойт экен деген. Өзүңөр билесиңер, урматтуу мекемдештер, мындай окуя болорун ар бир жаран сезип алдын ала айтып тургансыңар. Он тогузунчу майда кирип айтып чыккандан кийин, экинчи июнда кирип мен дагы айтып чыккандан кийин, ал эми 8 июнда Надира Нарматова менен Шарапат Мажитова да кирип Роза Отунбаевага айткан. Тилекке каршы алар өз бийлигин сактап калыш үчүн бул сөздөр азыр эле мен тарабынан айтылып аткан жок. Мен Ош окуясы, апрель окуясын иликтөө боюнча парламенттин депутаттык комиссиясынын төрагасынын орун басары катары дагы
Мен өз алдынча билесиңер доклад жасагам. Ошондуктан бир дагы саясатчы сепаратисттик күчтөр менен соодалашпаш керек. Эч качан ошол бийликке келген бийлик төбөлдөрү өзүнүн бийлигин элдин тынчтыгынан жогору койбош керек.